Бүгүн 31 мартта Бишкекте КСДП партиясынын курултайы өттү. Курултай жабык эшик артында өтө турганы кечээ күнү эле айтылып, ага күбө болууну каалаган журналисттер киргизилген жок. Курултай түшкө жуук аяктап, анда экс-президент Алмазбек Атамбаев партия төрагалыгына дайындалганы айтылды. Андан соң экс-президент маалымат жыйын куруп, журналисттердин суроолоруна жооп берди. Маалымат жыйынынын башында эле журналисттер азыркы президент экөөнүн ортосундагы мамилеге кызыкты. Сооронбай Шарипович мой старый друг, которым мы вот 23 года знакомы, дружим и... Я старше его на 2 года. Иногда я и как старший брат могу ему что-то говорить. И конечно же, мне приходится ему говорить то, что, наверное, редко кто говорит президенту Кыргызстана. Это не совсем часто приятные слова. Я рад, что Сооронбай Шарипович все это слушает, и я думаю, что он и выводы правильные делает. Алмазбек Атамбаев, депутаттар Асылбек Жээнбеков жана Искендер Матраимовдун КСДПнын бүгүнкү жыйынына чакырылбай калышынын себептерин атады. Асылбек Шарипычты мен сыйла. Бул партияга жакшы деп берди. Бирок партиянын тизмеси менен дагы алда дала үзүрүн көрдү. 3 жолу депутат болду. 2007, 2010, 2015. 2 жолу спикер болду. Бирок эми жагабы, жакпайбы, мен шайлоо убагында дагы менин оюм мындай да, эми президенттин бир тууганы депутат болгону бул эртели кечпи залакасы тийгишет. Андан соң президентке Аларча мамлекеттик резиденциясында курулган үй туурасында суроолор түштү. Ага Атамбаев бул үйдү мамлекетке куруп бердим деди. Резиденцияга салган үйүм мамлекеттики. Мен салдым, бирок бул мына мен өмүр бою канча жыл жашайм ким билет. Бул чындыгында мен Койташтагы үйдү эле бүтүрсөм Койташка эле жашайын деп атам, бирок менин өмүрлүк жарым бар. Карым катнашы бар дегенде ошондой шарт койду, анан жоро жолдошу менен биригип туруп өзүм мына каражатын таап бюджеттен бир тең кеткен жок. Жанагы өзүнүн башкасы фонддон дейт, ал да фонд вне бюджетный. Бул мамлекетке салынган имарат, мамлекетке калат. Атамбаев Бишкек жылуулук электр борборундагы авария боюнча Сапар Исаковдун жоопкерчилиги тууралуу айтып, авариядагы жоопкерчилик мурдагы өкмөт башчы, азыркы президентте деди. Видимо, пришло время сказать правду. Вот когда кричат о подготовке Бишкека в ТЭЦ, авария на ТЭЦ. Ведь Сапар Исаков сел в кресло премьер-министра 28 августа. В любой стране, и в том числе в нашей, подготовка зиме заканчивается уже в сентябре месяце. Все тендеры, все другие мероприятия завершаются до сентября месяца. И эти тендеры в 2016-2017 году проводило правительство Жээнбекова. И в 2016 году на подготовку, на ремонт, я только про ремонт ТЭЦ говорю, что могли насос отремонтировать. В 2016 году, вот по моим данным, которые мне дали, потрачено 280 миллионов на ремонт ТЭЦ, подготовку к зиме. А в 2017 на подготовку к зиме ТЭЦ потрачено 230 миллионов сумма. И все эти тендеры, вся подготовка велась командой премьер-министра Жээнбекова.